күндүн дагы ушул ардактыруу бөлүмүндө жалаң гана мыскыл арналып келет. Бул бөлүмдүн аскер кызматкерлери эл арасында сыйлыктануу менен кыргыз элинин жүзү деп баса белгилеп келишет. 2019 жылдын 3-чү июлунда Белоруссия өлкөсүнүн Минск шаарында болуп өткөн аскердик парадтарда катышып, эң жогорку деңгээлде өздөрүн патриоттук көрсөтүп келишти. Учурда ардактыруу батальонунун курамы Бишкек шаарынын Ала-Too аянтында мамлекеттик көз карандысыздыктын символу болгон Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жеңегинде короо кызматын өтөп келди. I'll take the bat, take your
Sizlerin nazarınızda atarım. Он как близко. Отлично, Билла. Молодцы.